Биримдик куттан 65 000 долларга ушул үй сатылат. Караван базары жакын, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар, туугандар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, ээсинин номери описанияда жазылып турат. Сатылуучу үй Биримдик кутта жайгашкан. Сиздер бул жака келүү үчүн Лебединовка тараптан да келсеңиздер болот, Жибек жолу менен түз түндүккө карай келесиздер. Оң жакта Биримдик кут конушу. А бул жагынан болсо Объезднойдон, жанагы ГЭС 5тин круговойун билесиздер, туугандар, ошол жерден келсеңиздер деле болот. Бул жагында жакын жерде Караван базары жаңы салынган. Бир аз батышка жүрсөңүздөр, Дордой базарына деле бат эле бара аласыздар. Бул жагынан Лебединовка базарына барсаңыздар болот, туугандар. Бул сатылуучу объектибиздин көчө тарабы Биримдик кут 5-көчөдө жайгашкан. Участогу 4 соток, төрт бурчтуу, туура формада. Түндүк чек арасында бул кошунанын поселковый заборунан, түштүк чек арасы болсо бул кошунага чейин болуп калат, туугандар. Анан жанагы көчө менен келесиздер, арзан деген дүкөндөн солго бурулсаңыздар, сол тарапта бул объектти көрө аласыздар. Жол кенен, электр энергиясы, суусу бар, алар дагы уже үйгө карай киргизилген. Жана айткандай, Караван базарыныкы көрүнүп эле турат, Караван базары көрүнүп эле турат. Кызыл китеп, керектүү документтери бар. Жана ошондой эле бул жерде, туугандар, квартирага салынган ушундай үй. Узун туурасы 22ге 6 экен. Бир, эки, үч, төрт, беш квартиранты өзүнө киргизе алган үй. Алтынчысы болсо бул жакта общий душ, ажаткана, ушундай бөлмө болот экен. Сейсмо пояс, колонналар куюлган, стена газоблок. Фундаменттин бийиктигин көрдүңүздөр, мынакей, туугандар, бийик эле. И экинчи этажы дагы кошуу планы болгон экен. Мынакей, плиталары орнотулган, плиталары даяр, үстүнө дагы стенасын кошсоңуздар болот. Анан бул курулуштан сырткары бул жагында дагы ушунча бош жери. Кааласаңыздар, бул жагда дагы кошумча курулуш кыласыздарбы же кенен машина койгонго жай кыласыздарбы, эң эле түндүк чек анда бул кошунага чейин болуп калат. Квартирага киргенде ушундай бир бөлмө, андан кийин дагы бир бөлмө, ушундай окшош планировка менен салынган үй. Бул жагы болсо, жана айткандай, мынакей, душ, ажаткана. Бул жакта мечет бар, бала бакчалар бар. Жана ошондой эле мамлекеттик мектептин жери ажыратылган, ал да жакында курулуу планы бар экен. Мамлекеттик бала бакчанын дагы орду бар, азыр частный бала бакчалар бар экен, туугандар. Документи кызыл китеп. Баасы болсо 65 000 доллар. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0502 50 60 05, 0502 50 60 05. Негизинен базар жакын, туугандар. Экинчи этажына бүтүрүп, квартираны киргизе алсаңыз, негизинен жакшы эле киреше алсаңыз болот. Базар жакын, базарда иштегендер деле көп болсо керек. Квартирант деле үзүлбөйт негизинен, туугандар. Бул жагынан Дордой, бул жагынан шаар тарапка деле барганга ыңгайлуу.